Саламатсыздарбы, мекендештер! Мен Кошоев Данияр Каналбекович, Россиянын Тюмень шаарындагы Биримдик диаспорасын жетектеп келем. Сиздерге кайрылуумун себеби ушу Россияга келген биздин мекендештерге юридикалык жактан жардам көргөзүп келебиз. Кандай учурда бизге кайрылса болот? Ишканадан жаракат алып же кырсыктап калган учурда, анан кийин Кыргызстандан эне аталары, туугандары кайрылгандар көп, Россияга балдары кетип, дайыны жок болгондор, ошол учурда Кыргызстандан эне атасы, туугандары бияка Россияга келиштин кажети жок. Кыргызстандан эле нотариальный доверенность берилет биздин юристтерге. Ошол доверенностьтин негизинде юристтер иш алып барышат. Ушул видеону туугандарыңызга, ушундай учурларга туш келген тааныштарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Астына WhatsApp номеримди калтырып кетем, байланышып туруңуздар, телефон аркылуу толук маалыматтарды алып турабыз. Чоң рахмат.